Мен шайлоого катышам. Мен чечим кабыл алам. Менин добушумду башкалар пайдаланышын каалабайм. Добуш берип, биз айылыбыздын, шаарыбыздын, өлкөбүздүн келечегин тандайбыз. Парламентти, президентти жана жергиликтүү кеңештерди шайлоодо. Бардыгы биздин чечимден көз каранды. Биз ким эмнеге татыктуу экенин билебиз жана бийликте татыктууларды көргүбүз келет. Биз өзүбүз шайлаган адамдардын убадаларын так билебиз жана аларды аткаруусун талап кыла алабыз. Анткени аларды биз шайлаганбыз. Эгер мен добуш бербесем, анда менин добушум угулбайт жана эсепке алынбайт. Сен чечесиң: коомдун активдүү мүчөсү болууну жана чечимдерге таасир этүүнү. Же четте калып, мындан ары да көлөкөдө болууну. Тандоо сенде. Бул сенин добушуң, сенин чечимиң. Кыргызстандын жарандары ар 5 жылда Жогорку Кеңештин депутаттарын, ар 4 жылда жергиликтүү кеңештин депутаттарын жана ар 6 жылда президентти шайлоого катыша алышат. Үйрөн, катыш, чеч.